Саламатсыңарбы, балдар? Саламатсың, Эмир. Амантур, саламатсың. Бектур. Саламатсыңарбы, балдар, кыздар? Рахатбек, саламатсың. Жетинчи А класс, жетинчи Б класс, Илим, саламатсың, жетинчи В класс, саламатсыңар. Балдар, Диана, саламатсың. Бүгүн жуманын шаршемби күнү, 30-сентябрь. Сентябрь айы аяктап жатат. Балдар, кыздар, маанайыңар жакшыбы? Азема, маанайыңар жакшыбы? Ооба, Бектур, жакшы маанайыңар. Жакшы, Нурсултан. Азаматсыңар, Диана, жакшы. Балдар, бүгүн биздин сабагыбыздын максаты билим берүүчүлүк. Текст менен таанышабыз, туура окуйбуз, жаңы сөздөрдү жазабыз, ой жүгүртүүбүздү өстүрөбүз, сүйлөө речибизди өнүктүрөбүз, тапшырмаларды аткарабыз. Жаратылышты сүйүүгө, мезгилдерди сүйүүгө, күз мезгилин сүйүүгө тарбияланабыз. Балдар, окуу куралдарыңар даярбы? Китеп, дептер, калемсап. Силердин алдыңарда турабы дептер, китептер? Анда эмесе, балдар, Я класс боюнча тапшырмаңар төмөндөгүдөй болуп чыкты. Жетинчи А класс 31 окуучунун ичинен 25 окуучу аткарыптыр. Жетинчи Б класс алты окуучу аткарган эмес А класстан. Жетинчи Б класс 29 окуучунун ичинен 26 аткарган, үчөө аткарган эмес. Жетинчи В класс 30 окуучунан 29 аткарыптыр. Бирөө аткарган эмес. Балдар, силер жакшы, эң жакшы деген бааны алдыңар. Эки окуучу орто деген баа алды. Двое получили удовлетворительно по Я классу. Балдар, тапшырмаларды убагында Я класска кирип аткаргыла. Мен, балдар, силерге жекшемби күнү, выходной день, я вам не дала задание. Вы должны сделать задание в субботу включительно. Воскресенье я вам не дала, чтобы вы отдыхали. Түшүндүңөр, балдар? Анда эмесе, балдар, алтын эрежелер, золотые правила. Сабакка көңүл коюп, тынч отурабыз. Окуу куралдарын даярдайбыз. Туура, таза жазууга аракеттенебиз. Балдар, эрежени так туура аткарабыз. Ребята, выполняем четко золотые правила. Анда эмесе, сабактын жүрүшү, ход урока. Чакыруу, үй тапшырманы текшерүү, баалоо, мен текшерип кеттим, түшүнүү, ой жүгүртүү, рефлексия, баалоо, үй тапшырма. Кыргыз элим кадыр барктуу, ыймандуу, тең келбестир эч бир калктын ыйманы. Кичинекей жаратылыш багындай, кооз сымал жомоктогу дастандай. Кыргыз калкым кең пейилдүү адамдай, мейман келсе сыйын дайым жактаган. Кыргыз калкы касиеттүү баладай, мээримин ыймандуу бир калктардан. Балдар, сүрөттөн кайсы мезгилди көрүп жатасыңар? Күз, күз мезгили. Балдар, төмөнкү сөздөр менен сүйлөм түзгүлө дейт. Кана, балдар, иштейбиз. Кыз, апа, жаз мезгили дейт. Силер күз мезгили, жаз мезгилин дагы кошобуз. Мектеп, окуучу, биз, нан деген сөздөр менен сүйлөм түзөбүз. Кана, балдар? Мына көрсөтүп турат. Биринчи сүйлөм. Кыз, апа, анан сүйлөмдөр жазабыз. Жаз мезгили, мектеп, окуучу, биз, нан дейт. Кана? Сүйлөм түзөбүз. Составляем предложение, ребята. Кыргызча сүйлөм түзөбүз. Нурсултан, Барсбек, Амантур. Кыздар бизге 23-февралда белектерди берди. Азаматсың, Нурсултан. Менин туулган күнүм жаз мезгилинде актан жакшы. Апа дегенчи, апа менен. Мектеп. Окуучу. Дагы, балдар, сүйлөм түзөбүз. Апа. Кыз апасы менен дүкөнгө барып, нан алып келди. Азаматсың, Барсбек. Мектепчи, окуучу, балдар. Мектеп, окуучу менен сүйлөм түзөбүз. Мага мектеп жагат, Жаныбек, азаматсың. Жандоошту кошуп сүйлөм түзгүлөчү. Окуучу мектепти карай жөнөдү, э? Окуучу мектепти карай жөнөдү. Нан менен сүйлөм түзгүлөчү. Жандоошту кошуп сүйлөм түзгүлө, балдар, жандоочторду. Нан жөнүндө жомоктор көп, э? Же болбосо мен нанды сатып алдым. Азаматсыңар. Кийинки тапшырма. Көп чекиттин ордуна тиешелүү этиш сөздөрдү коюп жазгыла дейт, балдар. Мен Бишкек шаарында, баягы этишти жазасыңар, этиш сөздөрдү. Жашайм, азаматсың, Султан. Балдар, сүйлөмдөрдү дептерге жазабыз. Төрөлгөм, Эмир, жашайм, азаматсыңар, этиш. Экинчи сүйлөм. Мен көп балдар менен ойнойм, азаматсың. Ойнойм, э? Дагы ойнойм, Актан, таанышам, хорошо, жакшы, азаматсыңар, ойнойм. Так, үчүнчү сүйлөм. Мен азыр кыргыз тилин, орус тилин окуйм. Билем, азаматсыңар, Нурсултан. Амантур дагы окуйм, Бектур, азаматсыңар. Кийинки сүйлөм, төртүнчү. Азыр спорт менен, азамат Эмир, машыгамын, э? Машыгам, буду тренироваться деген сөз. Машыгам, азаматсыңар. Кийинки, мына, көрдүңөрбү? Ылдый жактагы сөздөрдү койдуңар, азаматсыңар. Кийинки тапшырмабыз, балдар. Антоним сөздөрдү жазгыла дейт. Антоним сөздөр бул карама каршы сөздөр. Азаматсың, Нурсултан, кичинекей. Жакшынын антонимичи? Жакшынын антоними жаман, туура. Актан, Амантур, туура, жаман, Бектур. Келдинин антонимичи? Кетти, азаматсың, Эмир. Эртечи, эртенин антоними? Эрте. Кеч, Амантур, туура, кеч, Актан, туура, Илим, туура. Күнчү, күн. Күндүн түн, Нурсултан, азаматсың. Акчы, ак. Ак. Кара. Бул өң, түстү билдирет. Это обозначает цвет. Ак, кара, азаматсың. Жаңы сөздөр дейт, балдар. Жаңы сөздөр. Жаратылыш, природа, курчап турган, что нас окружает, шаркыратма, водопад, түркүн түстүү, разноцветный. Жаңы сөздөрдү, балдар, жазып алабыз. Жаратылыш, природа, курчап турган, окружает, шаркыратма, водопад, түркүн түстүү, разноцветные. Балдар, силер бүгүн сентябрь айы аяктап жатат. Сентябрдын 30у бүгүн акыркы күнү. Эртең октябрь келет. Мына азыр, балдар, силер суроолорго жооп бергиле, ой жүгүртүп. Жаратылыш деген эмне, балдар? Жаратылыш деген эмне? Балдар. Жаратылыш, кыргызча жооп беребиз. Жаратылыш деген эмне? Суроого жооп беребиз, орусча которбойбуз, кыргызча. Жаратылыш деген эмне? Кана, балдар, активдүү иштейбиз. Барсбек, Нурсултан, Эмир. Жаратылыш деген бүт жерде дейт Нурсултан. Э? Бул бизди курчап турат, э? Жаратылыш бул токой дейт Актан, азаматсың. Тоо, Барсбек, азаматсың. Дагы. Бак, дарактар, булак, жаныбарлар, дарыялар, тоолор, Нурсултан, суулар, гүлдөр, арча. Мына, көрдүңөрбү? Аба, аба, воздух, эң башкы. Баардыгы чөптөр, Марсель, туура. Бизди эмнелер курчап турат экен? Кайра эле мына ушуну айтсаңар болот. Эмнелер курчап турат? Дарактар, арчалар, тоолор, суулар, гүлдөр, бак, дарактар, аба. Балдар, жакшы, азаматсыңар. Эми булак, туура. Жаратылыштын кооздугун кантип баалайбыз? Жаратылыштын кооздугун кантип баалайбыз? Баалайбыз — это оцениваем. Как мы оцениваем красоту природы дейт. Жаратылыштын кооздугун кантип баалайбыз? Как мы оцениваем? Түркүн түстүү. Кана? Биздин жаратылыш аябай кооз, азаматсың. Биз кантип баалайбыз? Как мы вот сами оцениваем? Ооба, таштанды таштабайбыз. Не выбрасываем мусор, да? Не оставляем за собой мусор. Так. Дагы кантип баалайбыз? Как мы оцениваем орусча? Суктанабыз, э? Любуемся. Восхищаемся. Так, азамат, жакшы көрөбүз, Марсель, туура. Анда эмесе, балдар, кластер, туура, браконьерлер болбош керек, жаныбарларды өлтүрбөш. Кластер түзөбүз, балдар. Жаратылыш дейт. Бул ортодо жаратылыш экен. Кана? Биринчи сөз. Жаратылышка эмнелер кирет? Кластер. Кана, балдар? Жаратылышка эмнелер кирет? Жашоо, жашоо кирет, азаматсың. Дагы эмне кирет жаратылышка? Дарактар, бак дарактары, азаматсыңар. Дагы эмне кирет? Жаныбарлар, илим. Дагы эмне кирет? Тоолор. Дагы бул жака эмне кирет, жазып койсок? Асман, азаматсың, Марсель. Дагы бул жака эмне кирет? Жан, Эмир. Дагы бул жакачы? Кар кирет, азаматсың, Жаныбек. Дагы бул жака? Бул жака эмне кирет? Бир сөз. Талаалар. Талар эмес, талаалар, кумурскалар. Азаматсыңар. Анда биз кийинки тапта. Нурсултан, азаматсың. Так, анда эмес, кийинки тапшырмага өтөбүз, балдар. Мына, балдар, бул кайсы мезгил? Күз мезгили, э? Күз мезгили. Күз мезгили канча айдан турат, балдар? Канча айдан турат күз мезгили? Кана? 3 айдан турат. Алар кайсылар? Кайсылар алар? Айткылачы, кана? Сентябрь, азаматсыңар. Октябрь, ноябрь, азаматсың, Нурсултан. 3 айдан. Азыр кайсыл айда болуп жатат, балдар? Азыр кайсыл ай? Азыр кайсыл ай, Эмир? Сентябрь. Бүгүн сентябрдын канчасы? Канчасы бүгүн сентябрдын? Ооба, 30у бүтүп жатат, э? Эми, балдар, силер жандоочторду кошуп сүйлөм түзгүлөчү. Бул кайсы жер экен, балдар? Кайсы жер? Парк дейбиз, э? Эс алуу паркы. Бул эмне, балдар? Бул турган сол жакта. Эмне бул? Актан күз менен куттуктайм. Бул эмне бул жерде? Отургуч, э, скамейка, отургуч. Ошол эмненин үстүндө турат? Кайсы эмненин үстүндө турат? Биз жандоочторду жөнүндө, тууралуу, боюнча билесиңер, э? Ошол жандоочтор менен сүйлөм түзөбүз. Кана? Жердин үстүндө отургуч турат, э? Байел, туура. Жердин үстүндө отургуч турат. Так. Ооба. Бак дарактар кандай түстө экен, балдар? Бак дарактар. Жашыл, кызыл, сары. Сулуу Эльза, туура. Ал эми көчөнүн боюнда эмнелер турат? Оң жакты карасаңар, бул балдар, көчөнүн боюнда эмне турат? Жолдун боюнда, бул жакта машиналар. Боюнда, бул жандооч болот. Азаматсыңар. Кийинки сүрөт, балдар, кийинки сүрөт. Бул сүрөттөн биз, сол жактагы сүрөттөн эмнелерди көрүп жатабыз? Кана, сүрөт менен иштейбиз, балдар, сүрөт менен иштейбиз. Эмнени көрүп жатабыз? Асман. Анан эмнелерди көрүп атабыз? Лебедти эмне дейбиз кыргызча? Аккуулар. Аккууларды көрүп жатабыз. Бул жакта эмнелер турат? Бак дарактар, бул да үй. Бул маралдар экен, бугулар. Марал, бугу. Балдар, бул кайсы мезгил? Кана, балдар, айтсаңар силер мага, кайсы мезгил бул? Дарыяны көрүп жатабыз, дарыядан суу агып жатат. Күз мезгили, Байэл, туура, Актан. Эми ушул жерден сүйлөм түзгүлөчү. Жандоочту кошуп сүйлөм түзсөңөр, балдар. Элзар, сүйлөм түзгүлө. Суунун жандоошту кошсоңор, кана. Суунун боюнда үй турат, үй турат. Дарыя аркылуу бугулар, эликтер өтөт. Аркылуу жандоочтор, балдар, аркылуу, через деген сөз, через. Жандоочтор бул кызматчы сөздөрбү, балдар, же? Ооба, кызматчы сөздөр, служебные слова, жандооч, послелоги. Суунун боюнда бугу марал менен турат. Алар эмне кылышып атат? Суу ичип жатат, ичишет. Анан суу аркылуу аркы бетке эмне кылат экен? Туура айтасыңар, балдар. Аркы бетке эмне кылышат? Өтүшөт, өтөт. Эми бул сүрөттү карайбыз, оң жакты, оң жакты. Бул кайсы мезгил экен, балдар? Кайсы мезгил? Кайсы мезгил экен? Күз мезгили. Эмне болуп жатат? Жалбырактар түшүп жатат. Эми могу сүйлөм түзгүлөчү, жандоошту кошуп. Кана, балдар, жандоошту кошуп. Суудун. Нурсултан, Барысбек, балдар, жандоошту кошкула. Суунун үстүндө эмнелер жүрөт? Аккуулар. Аккуулар сүзүп жүрөт, сүзүп жүрөт. Азаматсыңар. Анда эмесе кийинки сүрөт, балдар. Бул сол жакта эмне сүрөт? Эмне кетип бара жатат? Кыз. Эмне менен бара жатат? Поезд менен, же болбосо эмне? Электричка дейбиз биз. Поезд менен кетип бара жатат. Кыз эмненин үстүндө отурат? Эмненин үстүндө отурат? Отургучта отурат. А бул эмне? Баштыгы, сумочка. Бул гүл. Ал эмненин үстүндө турат? Жандоошту колдонуп сүйлөм түзөбүз, балдар. Столдун же болбосо отургучтун үстүндө турат. Эшикте кайсы мезгил экен, балдар? Эшикте, терезеден күз мезгили экен. Поезд эмне аркылуу кетип жатат? Эмне аркылуу? Талаа аркылуу кетип жатат, поезддер. Талаа аркылуу. Эми бул жактагы сүрөттү көрөбүз, балдар, азаматсыңар. Бул кайсы мезгил экен, балдар? Кайсы мезгил? Күз мезгили экен, азаматсыңар. Бул эмне, балдар? Элик, бугу, марал. А булчу? Бул эмне, балдар? Бул эмненин сүрөтү? Тыйын чычкан, орусча белка дейбиз, тыйын чычкан. А бул ким келе жаткан? Кыз, азаматсың, Акпан. Кыз эмне аркылуу келе жатат, балдар? Мен жандоочу сөздү айтып жатам. Кыз жол аркылуу, через деген сөз, через аркылуу токойдон келе жатат, азаматсыңар. Балдар, кызматчы сөздөрдү өтүп жатабыз, балдар. Кызматчы сөздөр кызмат кылат экен, балдар. Мынакей, кызматчы сөздөр. Азыр силер көрөсүңөр. Маани берет экен бул сөздөр. Зат атооч, сан атооч, тактооч, этиш, сын атооч, ат атооч экен. Маани бербөөчү. Тактооч — это наречие. Алар өз алдынча турганда эч кандай Мына, жандоочтор, бөлүкчөлөр, частицы, байламталар — это союзы, модалдык сөздөр. Бүгүн биз жандоочторду өтүп жатабыз, балдар. Балдар, схема Т-ны карасаңар, схема Т, Т схемасы дейт. Балдар, Т схема плюс, минус жактарды жазат экенбиз. Плюс. Мисалы, күз мезгилинин плюс жактарын айткылачы. Анан минус жактарын. Кана? Тез тез, балдар. Кооз күз, дагы плюс жактары. Т схеманы. Жылуу, жылуу, дагы салкын, дагы кооз жалбырактар, Салкын. Ал эми минус жагычы, минус жагы. Түркүн түстүү. Суук, дагы минус күздүн. Дагы, Марсель. Ылай баткак, Жамгыр, Жаам. Салкын күн сууп баштады, балдар? Жаан башка түшөт дейт, азаматсыңар. Балдар, силер бүгүн сабакта я класс боюнча мен тапшырманыңарды 1С-ке, 1С-ке койдум. Класстан иштеп жаткан балдарга мен дагы баа кошумча коемун. Жакшы, эң жакшы деген бааларды. Бүгүн эң жакшы деген бааларды көп балдар алды, жакшыны дагы алды. Балдар, мен берген тапшырмаларды аткаргыла я класстан, болуп турбу? Балдар, кыздар, бүгүн сабакта эмнелерди өттүк биз? Кана? Ооба, бүгүн эмнелерди өттүк, балдар? Күз мезгили тууралуу, А темабызчы? Кызматчы сөздөр, азаматсыңар. Алардын кызматчы сөзүнүн кайсынысын өттүк? Жандоочтор, азаматсыңар, жандоочтор. Жандоочтор аркылуу, боюнча, үстүндө, астында деген теманы өттүк. Эмнени билдик? Барысбек, жаратылыш. Жаратылышты коргойбузбу, сактайбызбы, балдар? Балдар, жаратылышты коргоп сактайбызбы? Ооба, сактайбыз, Марселе. Ар кандай сүрөттөрү менен иштедик. Ооба, жаратылышты коргоп сактайбыз.